О, Жараткан, улуу, ыйык кудурет күч! О, касиетиңден кагылайын, Кудай! Аалам жердин ээси, теңдеши жок Теңирим, кандай айтсак да, эмне десек да, өзүңө жарашат. Өзүңдөн жаралганбыз, өзүңө кайтабыз. Сыйынаарыбыз бир өзүң, таянаарыбыз бир өзүң, суранаарыбыз бир өзүң. Өзүңдүн буйругуң менен жаралган улуу Манас атага, касиеттүү Кызыр ата, Умай энеге жана ата бабалардын арбактарына таазим этебиз. Өзүң жаратмансың, көзгө көрүнгөн жана көрүнбөгөн дүйнөнү, 18 000 ааламды жараткан өзүңсүң. Аалам жердеги жандуу, жансызды, акыл эстүү адамзатты жараткан өзүңсүң. Адам баласын керемет зат кылып жаратканыңа ыраазыбыз. Баарыбыз билип билбей кетирген күнөөлөрүбүз үчүн тооба келтиребиз. Адам баласынын пейилин, ниетин оңдой көр, жан дүйнөсүн аруулай көр. Арамдан, азгырыктан сактап, ыйман бер. Түркөйлүктөн сактап, кең түшүнүк, илим билим бер. О, Жараткан, сенин бийиктигиңе, кенендигиңе, кечиримдүүлүгүңө чек жок. Кыргыз эли, Кыргызстанда жашаган баардык улуттардын өкүлдөрү бир туунун астына биригип, ынтымакка келсин. Жашоолору оңолуп, ырыскылары артсын. Элге, жерге береке кут уюган бакубат, тынч жашоо келсин. Ар бир адамдын жан дүйнөсү тазарып, пейили оңолуп, табият менен шайкештикте, ак эмгек, маңдай тери менен жашоо кечирсин. Эл башына жүрөгү кыргыз деп соккон касиеттүү, билимдүү, таза адамдар келсин. Кыргыз элинин бакыт таалайы артсын. Бийлик башында тургандар ыйманга келсин. Эл ырыскысын, байлыгын ыйык тутсун. Элдин мүлкүнө арам колун салгандар токтосун. Коомдо адилеттик болсун, өлкөбүз өнүксүн. Эл башындагылар кыргыз жеринин ыйыктыгын эсинен чыгарбасын, бир карыш жерин да башкага бербесин, чегин бузбасын. Жер, суу, кен байлыктарын кум, топурак, кыпындай ташында коромжуга учуратпасын. Ниети бузуктарга тепсетпесин, ырыскы байлыгын кемитпесин. Ата журтка, элге ак кызмат кылган, Жараткандын колдоосуна ээ болгон касиеттүү эл башын элибиз таанып, колдоого алсын. Оомат, дөөлөт, биримдик, ынтымак, ырыскы жуурулушуп келип, эл журтубузга кут болуп уюсун. О, Жараткан, улуу, ыйык кудурет күч, бир өзүңдөн суранабыз, берешеңдигиңди көрсөт. Мээримиңди төк, нуруңду чач. Өзүңдүн улуу, ыйык кудуретиң менен тилеген тилектерибиз, сураган суранычтарыбыз толук касиет күчү менен кабыл болсун. Оомин.